алыскы баткен облусунун лейлек районының катыраң айылында ноябрь айында 50 орынды балдар бақшасы пайдалануға берилет учурда курулуш жұмыштары жүрүүдө бул иштерге арис программасы тарабынан миллион сомға жақын қаражат бөлінген. жети миңден ашуын калкы бар бұл айылда бала бакча муктаждыгы жогору балдар бакчасы бардык шарты менен салынууда бұл жұмыштар 2020 миң аймақтарды жылы аймактарды санар өлкөнү жана балдарды колдоо жылына қарата жаш жеткіншектерге татыктуу тарбия беру аракетинде көрүлүүдө бүгүнкү күндө эки десадыбыз бар алар мындай оор абалда ашыгы менен балдарды кабыл алып балдардын көпчүлүгү мындай бала бакча менен камсыз болбой жатат да бүгүнкү күндө биз ушуну бир элүк процентке балдарды камсыз кылышын он эки миллион сегиз жүз миң сомго каржыланды азыр мына фундаменти аяктап жатат ноябрь айына ушул элүү орундуу балдар бакчасы пайдаланууга берилет